Кайсы жерде Жалал Атамбаев болсо, ошол жерде косяк экен да. Туруңуз. Мына соода кылып атасыз. Кантип өтөт мынакей эл? А чайкана каягынан кирет? Мына эки бет алдырасыз, түшүндүңүзбү? Кечинде мага видео отчет таштайсыз группага. Кимдин эле здание, сен билесиң да. Бул Айтпайсыңбы? Нурбек Симбаевичтин үйү болуш керек бу. Ким уруксат берген ошолорго? Рухсаттары жок. А? Рухсаттары жок. Уруксаттары жок да. Тактап анан бир көрсөт. Телефон жазып, мына как крутой номер экен, кара. Ушу Жалилдики болуш керек номер. Я. Жок, ушунда эме паркинги жок да булардын. Булардыкы жок, ушу жолго эле коет. Могу зданиянын ичи эмне болгон здание? Так. Жок, кимдики бул? Түшүндүм мен устаган. А, Частный бир дом курам деп компания келген. Көрчү, канча экен эме? А? Кана чыгып көрө карагылачы, ким эмес экен, эме. ОМС, архитектура, кадастр тактагыла, ким жер экен. Макул, көрчү, боюң узунураагың барбы? Машина оңдотуп. А? Бош бекен? Карл Маркска өтүп кетет, чунасынан улам болуп туруп дальше кете берет да бул. Ай. Түшүндүм. Мына Нуркелдин домдорубу? Ооба. Бардыгы. Бардыгы. Эме паркингдери барбы? Паркинг бар, подземный бар. Подземный бар. Надземный деле бар. Подземный ар жагында бар. Жок, мен айтайын дегеним, эгер муяка, могул жерге многоярусный паркинг курсак, келип алат да, буларды коюшат да. Коюшат, А? ооба. Мындай коюп Потому что мына көчөнү ээлеп алган да. Буларчы бияка дагы өтө берет, мына көпүрө менен домго кирип кетет. Машинесин коюп, бияка өтө берет. Могуларды полный гараждарды алдырасыз. Түшүндүңүзбү? Ордуна тетиги спонсорду алып келип, бул жерде көрсөтөбүз дагы. Паркинг курабыз. Муяка. Муниципалитет? Ооба. Өзүбүз. Могу эмне болгон здание? Гараж бул дагы. А, бул да гараж, как раз. Мунучу мындай кылыш керек экен. Кара, тетиги жактан баштапчы өтө чоң территория экен. Бир паркинг, калганын сквер кылсак болгудай экен, бульвар. Парк кылыпчы, как раз ушул жерге парк жетпейт экен. Кара, бекке эле мына гараждар турат. Ээлери жок булардын, а, почти. Жок ээли. А. Аха. Каналдын боюнда экен, э? Каналдын боюнда. Баардык нарушение менен. Архитектор. Каналдын боюнда экен, көрдүңүзбү? ОМС, могу эмне болгон здание? А? Всё, такта бергиле. Бул жеке менчик болсо керек. А? Жеке менчик болуш керек, либо арендада отурат. Жөн алган. Кимдин эле здание, сен билесиң да. Бул Айтпайсыңбы? Нурбек Симбаевичтин үйү болуш керек бу. Үйү? Ооба. А, ооба, ассалому алейкум. Кандай, жакшыбы? Атасы болом. А, кандай, жакшыбы? Ден соолук жакшыбы? Үй бүлө жакшыбы? Кыйналбай атасызбы? Жакшы. Үйбү бул? Үй жашайбыз. А. Бул ушундай союз убагында курулганда сатып алганбыз да мына. Анан ошентип курулган бул. Каркастар менен турган. А. Ушул жерде жашайбыз. Ачыкчы көрөлү, ооба. Кандай, бул каналдын боюнда? Бул ошо катары менен ушундай кылган буягы. Мечиттен салдык. А. Ушул жерде жашайсызбы, аба, сиз? Бала чака менен барып ушул жерде. А. Каналдын бою. Каналдын бою. Канча соток, аба? 17 канча ушундай. 17 канча. Буга эме 99, 96-жылы алынган, 99 киргенбиз да. Документтерин көтөргүлөчү, а? Документтерин көтөргүлө. Документтерин карагыла. Бар. А, макул, жакшы, ооба. А. Бул мыйзамсыз алынса керек булчу. Ооба, кара, мына ачтырып бак кылыш керек экен да. Кара, могулар дем алган эме жок. Так, моунда тактагыла. Архитектор, кадастр. Ушу катарды полный карап чыгайлычы. Ооба. Чыгып алгандар көп. Так, ошондо бир, эки, үч, төрт, беш, мына бешинчи здание. Так, бул деле водоохранный зонада турабы? Ооба. Все, давайте проверьте. Бул госактысы деле жок болсо керек булардынчы. Булар, көрдүңбү, линия застройки моундан чыккан, мына, көрдүңбү? Ооба. Мына могул жагын карагыла, канча чыккан? 4 метр. 4 метрби? Так, эми, архитектор, караңыздар, түшүндүңүзбү? Мына стор менен бирдей болсун. Мына тротуарды ачкыла. Архитектор, полностью проверьте. Мояктан баштап тиги гаражга чейин полностью документтерди проверьте. Хорошо, баардыгы бирде мыйзамсыз алынган. Водоохранный зона бар, полный аннулировать этип, сотко беришибиз керек, тазалашыбыз керек бул жердин баардыгын. Эми могул жагын да карагыла. Мыналар да мояктан баштап, кара, бүт мына водоохранный зонада турат. Э, балдар, карачы. Могу кара. Эртең, я. Мына карачы. Мына кара, каналды прямо үстүнө курушкан, көрдүң? Баардыгы мояктан баштап до конца гаражга чейин карагыла, макулбу? Мына көпүрөнү жазчы. А, жаздасыңарбы? Сейчас мына жактан. Так, мояктарда чыккан экен, а, полностью. Кандай кылса болот эми, карачы. Я. Архитектор. Карап чыгабыз. Я, карап чыккыла. Кара. Эки тараптан карап чыгабыз. Эки тараптан карап чыккыла. Кара, мына водоохранный зона куруп туруп баардыгы. Олар легкий конструкция экен, карачы. Асфальт кыла турган азыр 50гө 50. Давайте. Узунасы. Анан мыналар азыр орозодон кийин элдер өздөрү алабыз дешти. Могу козырёкду алгыла, могу кашаларды алгыла. А мен группага салдым го ошо фейсбукке. Мояк уже 10 адыр болуп кетеби? 10 адыр ал жак. Мону алдырыңыз, мону алдырыңыз. Жолду кеңейтели, макулбу, кара. Ушу жерди эле асфальт кылсак болбойбу? Ушул бул жер уже сүйлөшүлүп атат. Сүйлөшүлүп атабы? Элдер менен 50гө 50 кылабыз деп атабыз. Мону эми алып коюш керек. Мону да алыш керек. Түшүндүңүз да? Как раз тротуар бир жагын алып кетели, буяка тийбегиле. Макул. Баягы көрдүңүз, эгер алсак, чындап эле тийип кетки, буяка эме болот экен. Ылдый экен. Могул ылдый жакка бир лоток койдуруп берсең, жакшы болмок. Себеби азыр өзүңүз деле көрөсүз, тиги жактачы суу көп келгенде азыр мына арык жок да. Жолдун бою менен эле кетип атат. Равшан байке менен келип, асфальт боюнча сүйлөштүк, бирок ошондо деле лоток болбосо кыйын экен да. Давайте, как раз суу как раз тияктан немеси бар экен. Буяка барып туруп, наркы каналга түшүп кетет. Ушул жактан бул жака кетет, мына көчөнүн ортосунан наракка кетет. Давайте, давайте, сонун болот. Я. Асфальт менен кылганда кошо кылып. Ооба, асфальт менен кошо жасап коелу. Сонун болот. Давайте. Отлично, отлично. 50гө 50 эмес эле, мен 50 пайызын акчасын чечип берейин. Эң туура айтып атат. Могу чыккандарды азыр могу алдын көрөлү, кайтып өтөбүз бул жака. Мына гараждарды алдырып койбойсуңарбы? Алабыз ушу. Биякта кашаларды уже алдырдык бүт. Полный ачтырдык. Эме, Равшан, домдун арасы бир жеке менчик, булар бардыгычы. Жеке менчик, өздөрү карасын, маселесин чечсин, бак тиксин, гүл тиксин, арча тиксин, клен тиксин, кыймылдасын өздөрүчү. Бул жеке менчик. Бул баары бизге келет экен да ошо. А. Бизге келип атат. Жок, келет эми, сиз уюштуруңуз дегеним да, уюштуруңуз да сизчи, уюштуруңуз да. Канча гүл бар дагы розадан? Розадан 5000дей бар. Бир беш балдарга бөлүп берип тигизсин. Карама, эч нерсе текпептир, ооба. Ушу как раз жолду расширение кылсак, могу проблема болбойт. Кара, моуну карагыла. МС. Архитектор, кадастр. Могулар баары мыйзамсыз турабы? Я. Могулар. Эскерткенбиз, мына сностордо жазып койгон. Жок, могу үйчү. Пристройка. Моуну алып туруп, могу бакыт кыйып мына жолду расширение кылыш керек экен. Ошондой деп атасызбы? Ооба. Все, хорошо. Равшан. Ага, все. Эмени навести алгыла. Так, могунучу кичине жолду расширение кылып туруп, жол кылып коюшубуз керек экен. Болду, түшүндүм. И могуну эменин домдун астын эме тротуар кылыпчы. Жеке жаз. Түшүндүңбү? 100 метр чыгабы? Чыгат. 100 метр жол кылып берели. Как раз мону расширение кылып, тетиги ооба, тротуар менен. И лоток коюп койгула. Макулбу? Все, сонун болуп калат. Как раз аркы жак асфальт болсо, мындай болуп. Ооба. Наркы жагы асфальт болуп калса, бирдей болуп калат. Мону алдырыңыз. Азыр мону деле алыш керек болуп калат го дейм. Алдырабыз буларды да. Булар жерлерин полный. Ооба, малды алдырып кое бергиле, бир жолу бирдей эле болсун. Азыр тетигилериңиз дагы атаңдашышат да. Могу мына сторго эметип, Азамат Каныбекович, мына заборго эме стенага туулап туруп алып кое бергиле. Макулбу? Азыр тигилерди алсаң, могулар эме албайт дейт. Эмне үчүн булар жылбайт дейт. Башта эки тарабына тең лоток коюп кое бергиле. Эми могул жерди түзөтүп берип коет. Нерви чагып туруп, бирок акыбал ушул болуп атат да. Үчүнчү көчмөн каттап туруп атат. О, больница беле? Мектеп, Бөкөнбаев мектеби. Мектеп. Ол жерде айтып атасызбы? Ооба, ушул жер, ушул көчөнү ушу асфальттап туруп карап берсең жакшы болмок деген да, могу жолдун эмесине чейинчи. Асфальт ошо үстүн көчө болсо, могул дом Петрова 7, 8, 9 ошо үстүн көчө менен каттап. Хорошо, түшүндүм. Ушул жерге чейин жаз, жеке. Могул жерге чейин жаза берчи, тротуарды могул жерге чейин алып келели, макулбу? Равшан, Даша. лично на контроль. Мага эметип тур. Анан могу зданияда чыгып кетиптир жигиттер, а? Мына жактан экен ушу. Я. Створу мына кыштын алдынан бетон. Жол тар өзүчү, мына жол тар да. Ооба. Эми архитектор, ушуну карап койбойсузбу? Э? Эки жагын да карайбыз. Ооба, эки жагын тең карап койгула. Мына кашаларын алдырдык. Ооба. Кечеги күндө полностью. Кара, могул жерди алдырып, тазалап. УМС бир эки күндө келип, мына гараждарды алып кетем деди Дастан. Могуларчы, могулар арендада отурабы? Ай, Дастан каякта жүрөт? Дастан. Могуларчы, могу эменин жериби, ПЗУнун жериби бул? Могу жакшынакай кылып курса болбойбу дейм да. Ия. Бул арендада отурабы? Буларчы? Булар срогу бар экен, булардын срогу жок экен, снос деп айтканбыз эгесине. Ай, Эми келе ошо. Ооба. Главный жактарды бүтүрүп, э? Жо, эми мына домдордун тегерегин булар иштеш керек. Сиз да иштешиңиздер керек да. Биз мына главный жолдорду бүтүрөлү. Так, булар акыры могу гараждар алынат да. Могу совсем эле жарабай калыптыр мына магазинчи. Толкун Абстарович, көрдүңүзбү? Мына тети створго чейин ачып бергиле. Эме, архитектор. Мону карап бериңиз. Көрдүңүзбү мына? Бул биздин жер. Я, ооба. Биздин жер. Тети створуна чейин ачып, таптаза кылып койгула. Я. Ооба, бул жагын да карап койгула. Так, могуларчы? Муну билбейм. Я. Таран тең эле караш. Ооба, эк. Мына көрдүңүзбү мына? Мунун двору. Мына көрдүңүзбү? Тети линия застройки. Эмеде турат. Көрдүңүз, э? Мону канча квадрат экен санап, арендага отургузгула, макулбу? Жаз. Канча квадрат экен санагыла да, арендага отургузгула. Азыр так, төрткө мына жагы 20 чыгабы? Болот. 80 квадрат, бул жагы канча чыгат? Бул дагы ошондон кийин 100 квадрат. 100, где-то 200. 200. 200 квадрат арендага отургузгула, макулбу? Так, могулардын баарын карайсыңар, макулбу? Булар эч ким жашабайт окшойт да бул жерлерде. Я. Жашайт ошо. Булар как раз водоохранный зонага курушкан экен да, я. Кандай болот бул эми? Мына кара, прямо каналдын үстүндө турат. Ким уруксат берген ушуларга? Рухсаттары жок. А. Рухсаттары жок. Уруксаттары жок да. Тактап, анан биз көрсөтүп тактап беребиз. Тактап бериңиз, макулбу? Нары жагын да карап өтүшүбүз керек экен. Эки жагын бирдей эле карап коесуз. Ооба, эки жагын бирдей. Азыр эме, Равшан, азыр каягына өтөбүз? Азыр ылдыйга кетебиз да. Ылдый өтүп, могуну карап өтөлү анда. Макулчу. Мына карама, жолду ачыш керек да, могунчу көрдүңөрбү? Мына үйлөрдү ремонт кылган экенсиз да? А, молодец. Сонун кылган экенсиз. Мына мояктан баштап тазалаш керек экен, көрдүңөрбү? Мына. Ооба. Я, Эки тарабын. эки тарабын тең көрдүңүзбү мынакей? Мына кара, таптаза мына бак болуп, мына карасы кандай сонун, мына карачы. Могу эмне болчу бул? Кыргыз Өзбек университети. А. Мына карачы, могу баарын алдырыш керек, көрдүңбү? Мына могуларды алдырып, полный могул жагын бак кылып тигишибиз керек мына. Могуларды ачтыргыла. Мына каналдын боюн полный ачкыла, макулбу? Понял. Мына кара, мына бүт алыш керек, мына кара, мусор. Могу эмне болгон здание? Мектеп да бул, а? Элдин атынан ыраазычылык билдирип. Рахмат, рахмат чоң. Азыр тургундар жазышты, орозо айтка өтө чоң эме Рахмат. болду, подарок болду могу. Болду. Асфальттап берем деген. Болду, болду, рахмат, рахмат, рахмат. Бул жанагы жер, а? Ооба. Моягын до конца, азыр каяка чейин чыгабыз муну? Карачы, мону тазалашыбыз керек экен арыкты. Так, мону кандай кылабыз? Мына арыкты кантип тазалайбыз эми? Муну азыр водхоз тазалап келет атат аста секин. Водхоз өзү баштады ишти. Чакырбайсызбы дагы, бүгүнкү айтайлык. Өзүңүз эшитип кирбейсизби? А мы эртең сел келсе, вообще чатак болот да. Караңыз, полный водоохранный зона, бардак, слякоть. Мына карачы, полный эле кашалап тосуп алыптыр да. Мына кара. Моягын кара, мынакей. Водоохран, я. Ачтырабыз. Мына водоохранный зонада туурабы? Водхоздон документ алышкан, водхоздон. Я. Водхоздон разрешение алышкан. Чөбөргө деп берилет деген. Анда как раз эмеге, Сомбек Алматович, бүгүн ошо водхоз менен жолукса, протокол киргизип коюң, мен айткандай болоюн, э. Кайтип договорун расторгнуть этсин, тазалайлы. Силер диспетчер, а? Кана эмеңер, кабинетиңер? Буларда жок, ушул жерде отурушат кышын, жазы. Видишь, вот. Вот видишь, эме, Сомбек Алматович. Мына сиздин ишиңиз. Кара, баарына берип койгонсуңар, булар бездомный. Бездомный да мынакей. Кара мына. Уят да мына, көрдүңүзбү? Мына сиз диспетчерсиз да, контролер, механик. Сизчи? Бул киши мындай жакшынакай жерде отуруш керек, жылуу жерде отуруш керек. Водительдер келип, бул ишке кирип, рейстерин каттатыш керек. Кара, отурган жери мына. Мына сиздин жүзүңүз. Срочно, срочно эметкиле мына. Кара, баарын элдерге берип салгансыңар, мэрияга эчтеме жок. Мына частный. Сиздин винаңыз. Какая разница, частный болуу менен баары элде тейлеп атабы? Буз салды, бияка кылып берелик сиздерге. Сиз кайсы эме ишкананын эмеси? Саманташ. Так, срочно организуйте. Түшүндүңүзбү? Срочно организуйте. Пусть как раз кана жанагы Сайыпжан кана? Ага карабайт, бул АПК деген. А, ага карабайт, а? Всё, карагыла муну. Түшүндүңбү? Мына. Полный мына карачы, бүт баары мына бардак мына. Тетиги мынабу здоровый мирден баштап до конца. Түшүндүңөрбү? Тетиякта мынакей. Ооба. Түшүндүңүзбү? Сиз лично на контроль возьмите. Ооба. Кадастр. Могу водоохранный зонада турабы? Архитектор. ОМС. Водоохранный зонада турабы? Мыйзамсызбы? Мыйзамдуулугун карайлы, бирок водоохранный зонада болбосун болчу. Ооба. Водоохранный зонада болбойт. Так. Абдуалиевич, сизге лично тапшырма. Саат 1ге бар юристтерди чакырыңыз. Эмени кадастр менен, архитектор менен, ОМС менен, баары юристтер менен чогуу жыйын өткөрөбүз. Баардыгын мыйзамдуулугун текшергиле. Эгер госоклад турган болсо, и немени да чакыргыла, жана гос земинспекцияны да чакыргыла. Баардыгына до конца тетияка чейин предписание бергиле. И эмени госакты жоктуларын тазалагыла, госактыларын баардыгын сүйлөшүү жолу менен чечели. Эгер сүйлөшпөй турган болсо, анда сотко бергиле. Макулбу? Давайте. Мына кара, мына баардыгы мына көчөгө чыгып алган, азыр могу тротуар жок. Могуларда мыйзамдуулугун караш керек. Кара, азыр мына жерге чейин чыгат, мына столду кара. Азыр мына столду бияка тартат, мына кара мына. Баарды келип Мына, айдасак. Мына. Мына бул жерге тартат, все, болду. Мына жерде соода кылат. Кара, каяктан өтөт. Биз келсек да качышат, кетсек да чыгып алышат. Туруңчу. Мына, туруңуз. Мына соода кылып атасыз. Кандай өтөт, мына кел. Өтө. Мына. Бар, алдыңызбы аларын баарын? Так, моунда карагыла. Эме, Азамат Каныбекович, мына көп мына лестницаны караңыз мына. Ушул өзү мына ушу створдон кетсе керек, а? Я. Артындай эле түшүш керек. Могу менен, э? Көрдүңүзбү? Хотя бы ушундай кетсе, ана жагы ачылып калат. Мына көрдүңүзбү, линия застройки. Могу алды чыгып алыптыр мына Акниет, кара. Так. Мынакей линия застройки, көрдүңөрбү? Так, могунун кадастр кана? ОМС чакыр. Так, могунун мыйзамдуулугун текшергиле. Текшергиле. Муну бузуштун кереги жок, арендага отургузууга. Макулбу, муну татынакай здание экен, кереги жок. Мне кажется, тиги эмеден турбайбы, вытяжка. Вытяжка турат го, ошондон почти чыкканда баягы санап туруп арендага отургузула. Главное, что домдун сторону көрүнөт. Ооба, домдун сторону эме карагыла. Могу жерде мына линия застройки могу болсо керек. Ну, карагыла. Эмне болуп жалып түштү булардын үстүнөн? Ушу мыйзамсыз деп атышат бул магазинди, акниетти. Айтпайын да, бул жер өзү общий баягы парктын зонасы болгон да. Анан бул жерге ошол жеке менчикке чыгып, анан муну ошо убагында жайлата алмай аткан, анан уже сатып, азыр бир адамдын атына өтүп, бирок мына экинчи этаждан настройка, архитектура тарабынан документтер жасалып берилиптир. Анан могул жерде жительдердин көбүнчө стоянка жок, бияка чайканага көп адам келет да, ошондо эмне место толук, парковка жок деп жалоба кылып атат. Ошондой жалоба келет. Ну, карагыла, мыйзамдуулугун карайлы. Бул эмеби? Үстү эмне? Чайкана, чайкана. А, чайкана. Акниет деген. Каягынан кирет? Ушул жерден да экинчи этажга көтөрүп. Ай, биринчи этаж магазин. Магазин биринчи этаж. Экинчи этаж полный чайкана да. Ай. Аренда. Олар бүт жительдер коюп, жол тосуп алыптыр да, карачы. Парковка жок да бул жерде. А, кандай кылабыз? Мына өздөрүнүн забору проектиси боюнча булардын баягы парковкасы ичинде көрсөтүлгөн. Ай. Ичинде бар экен парковкасы. Бул бар бул ичинде. кимдин үйү? Жайлал Атамбаев салган үйдү. Как раз баягы парктын местосуна. Жайыл Атамбаев любой жерде косячный эме турупту да. Кайсы жерде Жайыл Атамбаев болсо, ошол жерде косяк экен да. Бак болгондойбу, а? Болгон. Могу кантип алдырабыз эми, могу жительдер да баардыгы, туурабы? А эмне үчүн мына ичине койбойт? Муну ичинде кулуптап алып туруп, муну сатып атат экен Жайлал Атамбаевдин балдары. Парковкаларынчы. Так, эме, Улан, ПМ. Эртеге бүгүн эме ГАИ койгула, мен машина койдурбасын. Түшүндүңүзбү? Кайсы көчө мынау? Бул Абакир уулу Төрөбек көчөсү. Абек уулу Төрөбек көчөсүнө ГАИ койдуруңуз бүгүн. Койбой. Знак койсун дагы, бияка алып кирсин. Бир эки күн турсун, ачат. Так, УМС. УМС. Мынакей. Могуну арендага отургузгула. А мына аренда төлөбөйт да мына Дастан. Мына акча. Акчанын баары өзүңөрдө турат, акча сурап жүрөсүңөр. Мына акча. 100 квадрат чыгабы ушул жерден? 150 квадрат чыгат. Мына силерге акча. Мына паркинг бар экен го, жигиттер. Эй. Мына бир дагы машина изи көрүнбөйт. Кара. Мына паркинг бар экен, кара мына. Койсун да ушунун ичине. Я. Ошол баягы ээлери эле эме кымбат сатып, ошончо турат да. Ай. Милдеттендириш керек да. Так, бул кимдин үйү? Ошол. Полный бир алган да. Ай. Мына бар, лоттор ошону. Сатып бүткөн да, э? Бүткөн, элдерге через өтүп кеткен. Мына эмелерчи, паркингдер. Парковкаларда ошо адамга да сатып берген дейт да, баягы бирден бир адамга эле берген дейт ошолор, а? Ооба, бир. Так, Улан. Мына көрдүңүзбү, паркинги бар, машина көчөдө турат. Могулар машинанын баарын киргизгиле. Айттыңыз Ошол мына жазып коюптур. Сдается парковочный. Мынакей, кара мына. Телефон жазып мына. Какой крутой номер экен, кара. Ушу Жалилдики болуш керек номер. Я. Архитектор, текшерип бериңиз мынаны. Макулбу, текшерип бериңиз. Болуп атабы бул? Ооба. Мына окшобойсуз го тротуарга. Таштарын алат азыр, мына таштар эле калды. Паркингдарын койду. Могуларчы, эме, Муниципаль жерден отказ кылдырганбыз. Жок, бузулуп атыптыр го. А. Так, тети эмеге чейин барат була, круг эме, поворотко чейин, а? Карл Маркс бул тротуар болду. Бул жакчы эме. Жеңиш, бул жакчы. Болуп атабы? Ооба, болуп атат, нарак кетти дальше. Мына эки бет алдырасыз, түшүндүңүзбү? Кечинде мага видео отчет таштайсыз группага. Макулбу? Так, бияка жылабы? Мына тезирээк кыймылдабайсыңбы? Качан бүтөт? Бир 1,5 ай. Бираз мына опораларды түшүрүп. Жок, дорожканын бетин тегиздеп койбойсуңбу хотя бы? Ошону алмаштырып. Баягы чи эмне үчүн бүтпөй атат, жеке? Мына бак тараптар иш кетип атат. Мындай келип атабыз да. Ылдыйдан азыр. Нары кайда чейин барган ар жагы? Нара кетип атат, ооба, дальше эме болуп коет. Бара мына бак тарапка мешет өткөн жерди таштап өтүп кетип атабыз. Урматтуу жетекчилер, ушу менен бүгүнкү рейдибиз аяктады. Коюлган тапшырмалар боюнча ар бир служба, бүгүн тапшырма көбүрөөк кадастр сизге болду, УМС сизге болду, архитектура сизге болду. Баарын карап, и МАП сизге болду, да. Барып могу эмелердин, жеке менчик ээлерин карап, тапшырмаларды бергиле. Абдуали, сизге тапшырма түшүнүктүү, а? Ооба, буларды баарын сиз, юристтер баардыгы, кадастр, МАП, архитектура, баарын чогултуруп жыйын өткөрөсүз, макулбу? Жыйын өткөрүп, мага эмесин, жыйынтыгын айтасыз. Так, пока снос иштерин үйгө тийбейбиз, айттан кийин, кудай кааласа, баштайбыз, макулбу? И азыр көчөлөрдүн баардыгын эмесин, Азамат Камчыбек, ченеп жазып бериңиз, макулбу? Все, тапшырма түшүнүктүү, а, ажеке? Ооба, мен ыйык орозо айында бүгүнкү жума менен келип Амин. Жемишин көрүп дагы. Аллаху акбар.